Көріп тұрғаныңыздардай, азыр емі мен Nexia қатар жаққа келдім. Nexia мен қошо Lano Store-да тартқанша кетем. Дәу Lano Store-да. Біріншілерден болып, мо алдымда сол тарауында Nexia тұрат. Nexia 2. Мындай литый дисктерде 4 баллон тең жайқы баллонды. Мындай неоновый подсветкалар окшойту кичине өзгөртүлүп тур. Кошумчалан фарларында жылы 2012, объему 1.6, дээсин телефон номерлери. Повторитель повороту бар экен, задний вид зеркалда. Жана спойлерлер бар. Кичинекей миниатюрный. Мо багажнигинде жана мо арканкы айнегинде лобовой. Ички салонуна өтсөк, полный электропакет. Мынандай моо жерине динамиканы коюп тур. Музыкальный. Кондиционер жок. Магнитоласы Kenwood. Моо жеринде кичине башкача неме экен, моо подсветка менен экен, 5 ступка механикада. Сиденьялар мындай чехолдо, кожаный чехолдо. Айтылыш баасы 230 000 сом. Nexia 1, российский транзитный номер да. Айтылыш баасы 100 000 сом. Эсин номерлери 2005, объемы 1.5. Жүз миң сом. Шевроле Ланас. Украинский сборка болуп калат ошондо. Украинанын болуп калат да. 2006, объемы 1.5. Эсинин телефон номерлери жакшы көрүнбөй атса 557-09-09-90. Каналыңыз аты эмне? Машина кейджи. Ички салону алды, айнектери жөн эле ручной көтөрүлөт экен. Airbag бар айдоочуда. Айтылыш баасы 100 канча? 150 000 сом. Nexia 2. Жылы 2012. Объемы 1.5, телефон номерлери эсинде. Айтылыш баасы 230 000 сом. Ички комплектациясында көрүп коёлу. Электропакет, кондиционер бар, максимальный комплектацияда экен анда. Неме сигнализациянкы же автозавод ба? Өкө тең барбы? Жакшы. Жакшы. Nexia 2. Азыр видеонун башында көбүнчөсү кымбатыраактар, бирок акыбалы жакшыраактарын тартып атам. 2011, объему 1.5, эсин телефон номерлери байкалып атса керек. Болбосо айтып коём, 551-53-53-51. Машинанын баасы 180 000 сом. Алдыңкы айнектер электроциклоподъемникте. Бул не атайын өзүңөр эмне болгон окшойсуңар, койдургансыңар. Башкача болуп турат. Кондиционер жок. Ушул эле алдында мындай бордовый түстө Nexia 2. Бул канча болуп атат баасы? 80 000. Бул да 180 000 сом дейт. Эшиги жабык экен. Бул да ошо бир адамга караштуу гидравлика бар экен. 2011. Российский транзитный номерде. Объемы 1.5. Nexia 1. Мындай баллондор дагы патхром дисктери.
1994 анда бул корейский сборка болот. Газ, бензин деген басы да жазып койгон го. 80 000 сом срочно деп. Телефон номерлери ээсин. Ой, ички салону. Мындай. Подкожа кылыптыр, сиденьялары дагы, боковой мына капталдары дагы, эшиктери. А, Ланос, Chevrolet Ланос. Украинанын сборкасы. Шамал болгонго мо кагаздар да не болуп кетип атат. 2006 телефон номерлери ээсин. Объему 1.5. Баасы 115 000 сомдо атат. Ички салону. Nexia 2. Эки миң сегиз, объему 1.6, телефон номерлери ээсин. Эй, келе атасың ба? Баасы 150 000 сом. Кондиционер жок экен, а? Кондиционер бар. Барбы? Баасы 150 000 сом. Кагаздарын да бир көрсөтүп коеюн. Nexia 1. 2006. Накта газда эле жүрөбү же бензин газ болот? Бирок өз газы бар, а? Бензинде эле экен да көбүнчөсү. Объему 1.5. Ээси бензинде эле жүрөм дейт, бирок газы бар экен. Айтылыш баасы 100 канча дедиңер? 130 000 сом деп атат. Телефон номерлерин дагы бир кайталап коеюн. 708-65-64-64. Урматтуу көрүүчүлөр, эгер сиздер мындай машина алам деп, бирок мындай машина тандаганга кичине жардам керек болсо, муктаждыктар бар болсо бизге кайрылсаңыздар болот. Биз сиздерге мындай машина издеп чогуу жакшыраак, арзаныраак таап бергенге аракет жасайбыз. Телефондорубуз видеонун акырында көрсөтүлөт. Ошого кайрылып биз менен байланышсаңыздар болот. Биз ар дайым жардам берүүгө даярбыз. Nexia 2. Мындай 0550 баллондору летний экен. Гидравлика бар, газ, бензинде электропакет. Жылы 2011-ден 2012-ге караганда экен. Телефон номерлери 559-02-27-227 экен. Мына мотордун отсек жакты ачышты азыр. Жо, айтып койдум кайталап. Айтылыш баасы 170 000 сом. Nexia 2. Эсин телефон номерлери 774-12-93-93. Машинанын жылы канча? 2011. Объему 1.5 же 1.6. Бул аксакал точно билбей, айта албайм дейт. Айтылыш баасы 140 000 сомдо атат.
Bu videonun ikisidir.